Аллахым, мен өзүңө келдим, ырайымыңа муктажмын, мээримиңе муктажмын. Жан дүйнөм чөгүп, дүйнөнүн караңгылыгына батып, өзүңөн арылуулукту тилеп келдим. Жаратканым, күнөөмдү кечир, дубамды кабыл кыл, жан дүйнөмдү нурга бөлө. Акыйкатта жүрөктөргө тынчтык бере турган, жан дүйнөнү ырахатка бөлөй турган сенсиң. Жакшылык да, жамандык да бир өзүңдөн. Жаратканым, сен мээримдүүсүң, сен кечиримдүүсүң, сен баарын кечиресиң, мени кечир. О Аллахым, эки дүйнө бактылуулардын катарында кыла көр. О Жаратканым, эки дүйнөдө бактылуулардын катарында кыла көр. О Жаратканым, ыйманга бекем кыл.